Ассаламу алейкум, урматтуу кадырлуу көрөрмандар. Албетте бул Пирамида телеканалында чай үстүндө сырдашуу берүүсү башталды. Биз ушундай атайын борбор калабыз Бишкектен Токмок шаарына келдик. Бул жакка келгенибиздин да жакшы бир себеби бар. Бул жакта Алтынай Эгембердиева деген таланттуу айымдарыбыздын, ырчы кыздарыбыздын бири. Алтынай Эгембердиева менен чай үстүндө кенен сырдашып, кенен отурабыз. Биз менен болуңуздар, бизден алыстабаңыздар. Suzuki техникалык тейлөө станциясы автоунаалардын бардык түрүн оңдойт. Тейлөө борбору талапка жооп берген заманбап технологиялык шаймандар менен жабдылган. Унаанын коопсуздугу жана иштешине кепилдик берилет. Техникалык тейлөө станциясында тажрыйбалуу чеберлер кызмат көрсөтөт. Анда компьютердик диагностика, дөңгөлөк түздөө, унаанын кыймылдаткыч бөлүгүн оңдоо, малярдын жумуштары, унаа жуучу жай жана башкалар. Станциянын аймагында унаа тетиктерин саткан магазинде орун алган. Баалары базар баасынан жогору эмес. Дареге Алмата көчөсү 291. Байланыш телефондору 0778 77 99 91 0705 77 99 91. Урматтуу телекөрүүчүлөр, жанакы айткандай биз Токмок шаарына келдик. Токмок шаарына келип атайын өзүнүн жакшынакай таланты менен элге таанылып жүргөн ырчы кыздарыбыздын бири Алтынай Эгембердиева жана ошондой эле колунда аккордеон ойноткон ырчы жигит Курманбек Карачбеков. Саламатсыздар? Саламатсыздар. Ошондой кенен дасторкон жайылып, бул жакта ооз ачууга аз убакыт калды. Ошондуктан урматтуу телекөрүүчүлөр, азыр биз ооз ачар убакытка чейин кененирээк дасторкондун үстүндө кененирээк сүйлөшөлү дагы. Азыр эң биринчи Алтынай айымга мен суроо салгым келип атат да. Негизи канча жылдан бери өзүңүз орозо кармап келатасыз? Мен орозо Кудай буйрса быйыл 3-жыл жыл. 3-жыл. Орозонун 3-жылда негизи бир кармаганда 3 жыл кармаш керек деп айтып коет экен. Бирок дин боюнча ала келгенде балакатка жеткенден баштап чоңойгондо ошолунда башташ керек деп. Анан орозонун кандай бир пайдасы тийип атабы сизге? Ооба, орозонун негизи пайдасы аябай чоң экен. Мен өзүм эле байкап атам. Мен баягы ден соолуктон, адамдын жеңилдеп калышы. Анан негизи биз баягы күнүгө жакшылыкта жүрөбүз да. Ошол мен аябай мындай өзүмө таң бердим. Ушунча аз күн болсо дагы мындай адам өзүнө ток пейил кармап калганыначы. Мисалы үчүн канча жакшылыкта жүрөбүз, канча деген дүр дүйнөнү жайнатышат. Анан ошонун баардыгын биз кыргыздар деген 6 саатта жегенибизди жеп, алганыбызды алып кетебиз. Анан мында болсо мынакей 17 саат ачка жүрүп, анан кечинде 5 мүнөттө томпой эле тоюп көзүбүз алайып отуруп калат. Мына ушул касиет өлө чоң, аябай чоң экен. Мен ушуга аябай таң калдым. Себеби деген биз баягы 6га чейин дагы үйдөн болгонун баарын жеп ич алып, анан 6дан кийин дагы тойго барабыз. Жалпы кыргыз журту. Тойго барып, тойдон ошол жерден баардык кандай десем, жайылгандын баардыгын мындай жеп бири-бирибизге салып, сыйлап аракет кылып, анан калганда үйгө салып кетебиз го. Бул деген мисалы үчүн мунун эң эле касиети бул ушу топук ай экен да. Адам өзүнө топук кылып, тамакка дагы андан кийин жаман сөздөргө дагы мисалычы баардыгына бул орозо деген нерсе өзү эле оозуңду жап деген эле ошол экен да. Баардык жагына топук келтирген ай экен. Эң негизгисичи. Анан мен баягы жаш кезимде кармачы эмесмин да. Кармачы эмесмин, бизге баягы чыгармачыл адамдарга мындай менин оюм мурда мындай болчу да, орозо десе эле биз эс алабыз депчи. Өзүм канча 15 жылдан ашып кетти ушу шоуда жүргөнүмчү. Анан күнүгө эле элдин баягы кызматына жүгүрөбүз жанталашыпчы. Эртең менен туруп, мисалы ошондой эле жүгүрүп барып анан кызматыбызды кылабыз, кайра келебиз да. Анан мен бизде орозо десе эле тойлор токтойт, биз эс алабыз депчи да. Эс алабыз депчи. Жок, негизи андай эмес экен. Эң негизгиси ошо орозонун касиети мага аябай жакты. Мен 3-жыл болду. 3-жыл кармап келем. Андан тышкары мен өзүмдүн дагы ден соолугума дагы кичине баягы пайдалуу болсун деп дин боюнча аябай жакшы маалыматым бар. Өзүм ошондой жакшы тарбия менен келаткан кызмын. Жакшы. Анан 1-күнү, 4-күнү негизи шарият боюнча орозо кармаш керек.
Биринчи күнү, төртүнчү күнү? ооба, шарият. Мындай күндөрү дагы. Мындай күндөрү. Орозо эмес, башка күн. Ошону дагы сиз колдоносуз, э? Мен ошону да колдоном. Жакшы экен. Эми бул жакта биздин көрүүчүлөр Алтынай Эгембердиева деп атсак эле, баягы эле токмоктун баардыгы тең тааныйт. Токмокто тойго Алтынай Эгембердиевасы жок той өткөнү ал сыз көрүнүп калат экен. Ошондуктан азыр жалпы биздин көрүүчүлөр бул чай үстүндө сырдашуу берүүсү жалпы Пирамида телеканалды бир аз убакыттын ичинде миллиондогон көрүүчүлөрүбүз көрүп турушат бизди. Ошондуктан жалпы Токмокко эмес, кыргыз элине ырдап көрүңүз. Азыр анан сиздин ким экениңизди тааныбагандар ушул жерден да таанып билип алсын. Болуптур, анда эмесе жакында эле мен өзүм баягы чыгармачыл адам болгондон кийин дагы бир ыр жүрөгүңө жакпаса ал ыр чыкпайт деп коет го негизгисичи. Анан ар бир мен өзүм эле айтып коем, баштапкы ырларым менин сырларым депчи. Ошосуңардай бир жакында эле Камчыбек Жусуповдун огонуна жазылган сөзү Гүлжамила Шакирова эжекебиздин сөзүнө жазылган Кошуңуз сагай деген чыгарманы тарт элейин, Ottар тепиздин жан дүйнө, оттолжуй түштү жүрөгүм. Оюмдун баары сиз болуп, баары сиз болуп, сиз болуп. Орну жандай, жандай Күнүңүз чыкса дал болуп, убайын тартып кыйнаган. Каяктан сизди көр дедим, ай көр дедим. Капыраймынча мени Кулсадар жанды кимая, гүлөстү көңүл отубуз. Кол жеткиз бойдон каналы, Кошумуз агай кошумуз. Кол жеткиз бойдон калалык, Кошумуз агай кошумуз. Кошумуз агай кошумуз. Баракелди. Мына урматтуу телегөрүүчүлөр, негизи убакыт жакындаган сайын өтө мындай жутунбай деп коет элибизде, же болбосо мындай өтө аша чаап кетпей, сабырдуулук менен ушинтип ырдап, жакшынакай маанай менен мына аз убакыт калды деп ырдап, жакшы сөздү сүйлөшүп ушундай отурган бул өзү дагы сүннөт болуп эсептелет экен. Ошондуктан азыр бизде Алтынай айымдын жакшынакай ырынан кийин мен дагы Курманбек Карачбеков жигит. Бул аккордеон аккан арктан суу агат деп коет. Буга чейин дагы биз келип жүргөнбүз Кадырбек аганын үйүндө. Ал жак Кадырбек ага менен да көп байланышта болгонбуз. Кадырбек ага менен чыгармачылыкта мындай катташып турчук. Анан эми ошол аккан арктан суу агат деп коет. Аккордеонду атаңыздан үйрөнгөнсүзбү? Ооба, атаман үйрөнгөм. Негизи 9-класстан баштап үйрөндүм, атам өзү үйрөттү. Атаман үйрөнүп калган. Азыр ушу Кудайга шүгүр
атамдын аркасы менен ушинтип элге чыгып акырын жерде ырдап калганым. Эми азыр Алтынай эжекени көрдүңүз. Сонун ушундай созолоно ырдап атат, жакшылыктар да жүрөт. Анан ушундай эжекеңердей болуп мындай элге силер да таанылып чыксам деген ой барбы? Буюрса баары алдыда болот, анткени шашылып бир даңгет чыгып алсаң эл башың эле таанып калат да анан кайра түшүп калышың да ыктымал да. Андан көрөк мен ошо бара көтөрүлгөндү самап жүрөм да. Туура. Эми бул жакта Алтынай айым тургандан кийин сиз бара өмүр бою көтөрүлөсүз буюрса. Мен өзүм жанына алып жүрөм. Бул бала менде баягы мурун биз Кадыр байке менен чогуу кайсыл жерде болбосо биз жакшылыктарда жүрчүбүз да. Анан өзүбүз дагы үй бүлөлүк баягы жакшы катышыбыз бар дегендей жумурай журт билет. Анан кайсы жерде болбосун бул 5-класстан баштап мен өзүм окуучу болдум. Кадыр мырза деп калдык. Анан Кадыр мырзаны баягы билбегендерге мен эсине салып айта кетем. Обончу, аткаруучу, анан такылдаган тамада көптөгөн ырлардын автору, ошондой эле ушул чүй жергесине да арналган Чүй токмок деген ырдын да автору ушул Кадырбек байке болгон. Кадырбек байке ушундай атайын келатканда кыргыздын салттын бекем сактап, баягы кыргыздын илгерки аталары калтырып кеткен жөрөлгөнү бекем жолдоп, мисалы үчүн биз атайын ушу келгенде орозо маалында кыргыздар илгертиден жарамазан айткан деп. Жалпы элибизге атайын чогулуп барып, ушул жакта жаштарды топтоп, бул дагы болсо биздин салтыбыз. Бул бирөөнүн үйүнө жөн эле баргандык эмес. Болгону орозодо бирөөнүн үйүнө баягы жарамазан айтып барганың, конок болуп барганың, бул ырыскы алып барганың болот экен да. Ошондуктан тигилердин үйүнө да ушул жакшылыктан жугушсун, алардын үйүндө да жакшылык болсун деп келе ошол жака дагы жарамазан айтабыз деп баардыгыбызды ээрчитип алчык. Азыр ошондон кичине үзүндү көрүп алалычы. Жарамазан ата салты улап айтып жатабыз. Алакан сиздер жайыңыздар биздин берер батабыз. Ушул үйүңүздөрдө улуу орозо кармагандардын орозосу кабыл болуп, ушул кичинекей наристелердин күлкүсү чыгып, ар дайым улуу орозо кабыл болуп, жакшылыктарды алып келген жылдардан болот. Биз азыр Чүй районунун борборундагы байкелердин биринин үйүнө токтодук. Азыр байкайлы бизди кандай кабыл алар экен. Жусуп баласагын туулуп өскөн жер, жүрөк толгоп жазып ырын төккөн тер, жардыбай деп бөлүшкөндөн болбойлу, жашообузду жакшы жака оңдойлу, жайда, кышта, жазда, күздө түгөлү, жаркыраган заман тоюн тойлойлу. Орозоңуздар кабыл болсун. Урматтуу телекөрүүчүлөр, өзүңүздөр баамда байкап та көрдүңүздөр, маалыматты да түшүнүп калдыңыздар ким экенин. Ушул Кадыр мырзанын бизге дагы айтып кеткени ушул жарамазанды токтотпогула деп, анан ошол салтты ушул Кадырбек байкем уулуна калтырып кеткен экен. Мына ошол эле Кадырбек байкемдин жолун жолдоп, атайын жарамазан айталы дегенде бүгүн Курманбек уулу бүгүн ошол салтты бузбайлы, атамдын айтып кеткен насааттарынын бири эле деп бизди ушундай жарамазан айтууга да чакырды. Азыр ооз ачкандан кийин буюрса биз дагы жарамазан айтабыз. Анан жарамазан айтып ооз ачарга аз убакыт калды. Сиз өзүңүз деле бир жолу ырдап кеттиңиз бул жактан. Макул, жакшы бир чыгармалардын бирин аткарып берейин. Акындардын жүрөгү назик болот, кээде арзу ырын жазып коет. Жаман сөз жан дүйнөнү капаганса, жакшы жан дүйнөгө азык болот деп ушундай
жакшы күндөрдүн биринде жакшылардан азыктантырып ырдатайын эми сиздерге калтырыштан эфирге Маренбек Осмонов байкебиздин Арзууру деген жакшы чыгармасы бар, бул эсте калтырайын. Жазда келген сезімді үміт бізге үміт болып сезілді бұлтын құштаған сізделе өксігін жалырытпа жайнап тұрған көзіңді Unutma jaynap turgan gözümü Gezdeşkince nur çaçışıp yüzdürdün Güzde geldi gül sarmaydı biz gülgün Sen sırrında ben cümlümden ayttıca Ömür ötüp baratmaydı bir gelgen Ömür ötüp baratmaydı bir Amin seni götürelim min жылга Bir ol jaş o çeneli da bir yıla Bizdin ömür ötpösü da bir günüm Bizdin süyü kalar barkim bir da Kalar balkim bir dağ Suyu kalar balkim bir dağ Kalar balkim bir dağ Mana geldi. Жақсы. Аққан арқан соғат деген ушул. Устатынан шәкірт өтіп деп қойды. Атаңыздан қалышпай ашып кеткенде эле жақсырды айткенсиз. Эми Алтынай айым, азыр мисалы үчүн мындай да атайын шәкіртүндө кенен сырдашып аткандан кийин сиз ушул чыгармачылыкта жүргөнүңүзгө 15 жыл болду, өзүңүз айткандай. Анан 15 жылдын ичинде көптөгөн ырчылар деле, бийчилер деле, акындар деле, дагы кимдер болбосун. Ушул чыгармачылык чөйрөдө же болбосо дагы бир башкача мисалы үчүн усталар деле, ар бири өзүнө шакирт калтырып келет да. Анан сиздин жаныңызда эмнегедир шакирттер көрүнбөйт. Же аларды эч жакка алып чыкпай эле өзүңүз эле чыгып эле тегилерди болгону жөн эле үйрөтүп коюп жүрөсүзбү билбейм. Жок, эми баягы мындай да мен Курманбекке да айтам. Себеби агым менен өсүш керек депчи. Анан эң башкысы айтып атам, кечеде концерттечи шунча мына иним өзү көрдү. Канча деген ырчылар залда турса, элдин баары келип кол берип менен кошо ырдап залдын чекесиненчи. Анан айтып атам, жылдыз деген ушундай болуш керек депчи. Мисалы, жанагындай кара пиар кылып, жанагындай элдин кыжырына тийген бул андай болбойт. Сразу келатканда эл деген жакшы көрүп тосуп алыш керек да. Мына ушундай агым менен, себеби баягы Кадырбек байкем өзү ошондой агым менен өзү ал патриот киши болчу. Экөөбүз мына бир жерден болобуз, чүй токмок дегенде ал жанын берген киши болчу да. Аябай патриот мындай ал сөзүндө дагы аябай айтып жүрчү да, өзүчө. Ар бир жердин өзүнүн таланты эле өзүнүн жерин таанытат депчи. Анан биз ал баягы азыр тим эле көздөрүндөгү жаш
агып ушундай болуп турабыз. Негизгисичи менин баягы экөөбүз бир тууган мамиледе болчубуз да. Бир тууган мамиледе болчубуз. Жеңемдин аты дагы Алтынай, мен дагы Алтынай. Кандай болбосун кечинде кирип барып эле жеңемди тургузуп эле бар мен мынтип атам деп калсаң эле ой алтышка деп эле тосуп калчу. Азыр аябай өкүнүчтүү болуп атабыз. Анан бирок менин шакирттерим бар, өздөрүнүн жакшы таланттарын таанытып, эртеде чыгып алышты, аябайчы. Азыр мен өзүмгө да карап баягы сүйүнөм, чынындачы. Анан мен ойлогон эмесмин, эгерде шакирттерим десе, мен бияка тизип коймок экенмин. Себеби деген мен өзүм мектепте дагы ушул ишти алып барам да. Жана Курманбек 5-класстан келип, папасынын өзүнүн алгачкы чүй токмок шаарым деген ыры менен келип, ошондой ар кандай конкурстарга чыгып баштаганбыз. Шакирттеримди телевиденияга чейин алып барганбыз. Анан мен бүгүн ойлоп калдым, баягы эми сөз орозо жарамазан, анан ушул биз жөнүндө болот го депчи. Бирок сизге эмкиге мен атайын коюп коем, сөз берем. Жок, негизи бар. Бар, ооба, бар. Учуңуз кур эмес. Учум кур эмес. Анткени сиздин дагы ошол жолуңузду улай турчу. Ошо Кадырбек мырзага окшоп, аркаңыздан из калтырып сөз айтып, дагы сиздин сөзүңүздү агарта турчу жаштар керек да. Сиздерге ийгилик, анткени күн кечтеп ооз ачар маал болуп калды. Ооз ачалы дагы, анан калганын эшиктен айтып кеткен насаат менен Жарамазанды айталы. Мына урматтуу телөгөрүүчүлөр, өзүңүздөр көргөндөй ооз ачып чыгып, орозодон кийин ошону ооз ачып келип эле ушул жакта байкелер, эжекелер менен чогулуп алып, Жарамазан айтууну баштадык. Бул илгерки аталарыбыздын, апаларыбыздын калтырып кеткен ушундай чоң бир салттарынан бири. Орозо убактысында ушундай Жарамазан айткан, бул дагы болсо бир кыргыздын салты. Ошондуктан бизден алыстабай туруңуздар. Азыр биздин байкелер, эжекелер Жарамазан айтууну баштады. Мен, конечно, туура эле түшүнүп атам баары. Что именно баягы мурунтан бери эле салт болуп аткан, союз убагында болбочу. Союз тарагандан кийин баягы мусулман динин өткөндөн кийин уже башталды. Союз убагында мындай жок болчу, анда уят болчу да. Анда дагы орозо деле кармабачу. Анда баягы бүт баары чокунуп, орус жака чокунуп кеткенбиз. Анан чын айтканда союз рас болгондон анан баягы мусулман динин кармай баштады. Азыркы Жарамазан айткандарды туура көрөсүз. Туура көрөм. Алаканды жайыңыздар мына биздин берер батабыз. Ак батаны бергенден абдан жакшы алганыңыз ачык болсун, жүзүңүз алыс кетип, арманыңыз дайым болсун, денеңизде дараметиңиз, дарманыңыз акча менен долларга толо берсин карманыңыз. Элим журтум эсен бол, жамандык эч болбосун, жанагы тажик вирус деген эме жогоруп элге тынчтык орносун. Тепеңдешип ошондо тек балдар ойносун. Каршы душма сизге катылса какшап калсын, оңбосун, орозоңуздар кабыл болсун. Орозо кармаган жалпы мусулман балдардын орозосу кабыл болсун. Кабыл болсун. Ошо жалпы токмоктун маданият кызматкеринде кызмат кылган байке эжекелер менен илгерки аталарыбыз алтын сактап, жолун жолдоп, сиздердин үйүңүздөргө Жарамазан айтып келдик. Муну туура эле кабыл аласыздарбы, туура эле түшүнөсүздарбы? Туура эмес көрбөйбүз эч качан. Бул деген эми адамдардын
биздин эмебизди көтөрүп атат да, настроенияны көтөргөндөр. Атайын сизге келгенибиздин себеби бар. Атайын ошо жалпы маданият өкүлдөрү менен Токмок шаарынын, анан Борбор калаасынан ошо Пирамида телеканалы менен бирге ушундай жарамадан айтып келдик. Анан азыркы ушул жарамадан айтканды туура эле көрөсүз? Туура көрөм. Жарамадан айтчу элемиз? Жок. Конечно, туура көрөм. Баардыгы жакшы. Кыргыздын бул жарамазан өмүрү түбөлүп келаткан жарамазанда. Илгери жалаң үйлөргө, ошо боз үйлөргө айтыш экен, азыркы заманбап жашоо ушундай магазинде, анткени бул да сиздин үйүңүздө. Ошондуктан сиздин үйүңүзгө, ушул турган дүкөнүңүзгө чейин айтып келген туура эле болобу? Токмок шаарынын мына кичи микрорайон, 3-микрорайонго келип калыптырсыңар. Чоң рахмат. Кыргыз элиме, жериме жакшылык, баарыңарга ден соолук. Кыргыз жерибиз, элибиз өнүгүп өсө берсин. Чоң рахмат баарыңарга. Орозаңыздар кабыл болсун. Биз атайын сиздерге келдик. Борбор калаасынын Бишкектен сиздердин жалпы Токмок маданият кызматкерлеринин коштоосунда Пирамида телеканалы. Атайын илгерки аталардын салтын сактап, жолун жолдуп келаткан ушу жарамазанды туура эле кабыл аласыздарбы? Туура кабыл алабыз да. Кыргыздан калган салт. Биз да кичинекей кезибизде кыздар барбайт десе да болбой жарамазан айтчубуз. Кыздардын айтканын да туура эле көрөсүзбү? Туура. Сиз да жарамазан айттыңыз беле? Кичинекейимде айткам. Бул салт да биздин ушундай болуп турган жакшы, сүйүнүп атабыз деп кандайсың? Жалпы ошо Токмоктун маданият кызматкерлеринин коштоосунда атайын жалпы кыргыз элин көрүп жүргөнбүз, ошо биринчилерден болуп. Азыр бул жакта Токмокто бир 3-4 үйгө сиздерге келип калдык да. Ошо биз да мурун да бир ушинтип келгенсиңер деп коеюн. Алтынайлар келип кетишкен, анан азыр да ошо келгениңерге сүйүнүп атабыз. Бул ата салттан калган, ата эмеден калган салт да, мынтип келип турган жакшы ушинтип. Үйгө кирип чай ичкиле эми. Ушунча эшиктин аузуна келип калгандан жүрүңүздөр, үйгө кирип чай ичиңиздер. Жарамазан ата салтын эжеке байке улап айтып жатабыз. Алаканды жайыңыздар мына биздин берер батабыз. Ак батаны бергенден абдан жакшы алганың, ачык болсун жүзүңүздөр, алыс кетип барманың, дайым болсун денеңизде, дараметтиң дарманың, жакшылыктар болуп, акча менен долларга толо берсин карманың. Элим журтум эсен бол, жамандык эч болбосун, таажы илдет деген эме жоголуп, жерге тынчтык орносун, тепеңдешип ошондо тентек балдар, тентек кыздар ойносун. Каршы душман сиздерге катылса какшап калсын, оңбосун, үйүңүздөрдө дайым той болсун. Орозо кармаган жалпы мусулман балдарынын орозосу кабыл болсун. Мына урматтуу телекөрүүчүлөр, атайын салтты улай Борбор калаабыз Бишкектен Токмок шаарына келип жарамазан айттык. Жарамазан айтылган ар бир үйдүн баардыгы тең ыраазы болду, берген батабыздын баардыгы тең кабыл болсун. Жалпы кыргыз элибизге атайын ушу Токмок шаарынын маданият өкүлдөрүнүн батасы бар. Омин. Мына кыргыз элибизге ушинтип токчулук берсин, ынтымак берсин, биримдик берсин. Элибиз ар дайым токчулукта, ынтымакта жашасын. Эми ушул Кудайдын улуу күнүндө, орозодо биз жалпы жарамазан айтып, элдин көңүлүн ачып, эл оорубасын, элибизде ар дайым тынчтык болсун деп
ушундай жакшы тилек менен жарамазан айттык. Ошо жарамазаныбызды Кудай өзү кабыл кылсын, жараткан Теңирим кабыл кылсын. Амин. Мына урматтуу телекөрүүчүлөр, эгерде биз менен байланышабыз десеңиздер, экрандын астында телефон номерлерибиз жазылып турат. Дагы көрүшкөнгө чейин бар болуңуздар, бардыгыңыздардын кармаган орозоңуздар кабыл болсун. Suzuki техникалык тейлөө станциясы автоунаалардын бардык түрүн оңдойт. Тейлөө борбору талапка жооп берген заманбап технологиялык шаймандар менен жабдылган. Унаанын коопсуздугу жана иштешине кепилдик берилет. Техникалык тейлөө станциясында тажрыйбалуу чеберлер кызмат көрсөтөт. Анда компьютердик диагностика, дөңгөлөк түздөө, унаанын кыймылдаткыч бөлүгүн оңдоо, малярдын жумуштары, унаа жуучу жай жана башкалар. Станциянын аймагында унаа тетиктерин саткан магазинде орун алган. Баалары базар баасынан жогору эмес. Дареге Алмата көчөсү 291. Байланыш телефондору 0778 77 99 91 0705 77 99 91.